Бухул, сараңдык, сараң. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат сараңдар боюнча: кыямат күнү башына ушундай жерди илип коет дейт сараң адамдарга. Берешен адам Аллага жакын, бейишке жакын, элге жакын. Сараң адам Алладан узак, бейиштен узак, элден узак. Акчаны баарын чачып бер деген жери жок. Сиз да бала чакаңыз бар. Ошон үчүн кембагалдарды, оорукчандарды, инвалидтерди, колунан келбегендерди карай жүргүлө. Аз болсо да ушундан курсагын ток кылып жүргүлө. Колду Алланын динине, Алла Тааланын махлуктарына сарптагыла деп Куранда Каримде Алла Таала айтат. Биз бергенден бергиле кичине. Я аману анфику мимма разакнакум. Биз берген, ошону сен канча тапкан болсоң, биз ойлобойлу кыйындыгымдан, шумдугумдан, билимимден таап алдым деп. Алланын каалоосу болбосо, бир тыйын таппайт элек. Бир сомсуз бул дүйнөгө келгенбиз, бир кийимсиз, кечиресиздер, бир турсасыз дүйнөгө келгенбиз, бир сом жок келгенбиз. Ошондой эле кетебиз го, ооба. Бирок ошол сизди, ушу бизге, сизге, бизге акылды ким берди, эсти ким берди, билимди ким берди, күчтү ким берди? Бир убакта жөрмөлөй албайт элек, бир убакта атабызды, апабызды тааныбайт элек, бир убакта нанды өзүбүз жей албайт элек, өзүбүз ажатканага бара албайт элек. Булардын баардыгын берүүчү ким? Кайыптагы, көзгө көрүнбөсө эле, эмне, ал жок дейсизби? Мына сизге, бизге берип туруп, ошондо Алла Таала айтып атат: анфику мимма разакнакум. Биз бергенден бергиле. Мин кабла, ушундай күндөн мурда, ал күнү эч кандай достук дагы, шапаат дагы эч кандай болбойт, соода саттык дагы болбойт. Демек, акыретте айтат: соода саттык дагы болбойт, достук дагы болбойт, шафаат дагы болбойт, ортомчулук дагы. Демек, биз аз болсо дагы кайрымдуулукка бүгүн ысырапкерчиликке кылсак, жүрөгүбүз макул да, кайрымдуулукка келсек, жүрөгүбүз макул эмес да. Ысырапкерчиликке мейли дейбиз. Той жана башка канча деген акча жөнүндө эле өткөрсө болот, бирок ошондо чоң чоң кафелер, канча деген ысырапкерчиликтер, тамак аштар канча калып атат, туугандар. А бирок бул жердегини карап туруп, кичине кембагалдарга карап коелу. Жок, мына, туугандар.